адам эки себептен улам толо көрүнүшү мүмкүн биринчиси албетте семирүүдөн экинчиси болсо организмде ашыкча суу кармалып ишип калгандыктан биринчи көйгөйдү туура тамактануу аркылуу жеңсек болот экинчи көйгөйдү болсо заара айдоочу азыктарды көбүрөөк колдонуу менен жеңсек болот мен сиздерге үч эле азыкты сунуштап өтөйүн биринчиси бул сарымсак билесиздер миң дартка азык организмдеги баардык түрдөгү микробдорду ошол катары уулуу заттарды айдап чыгарат иммунитетти көтөрөт анан дагы кубатты ашырат айта берсе көп боор үчүн дагы өтө пайдалуу азык ушул азыктан күнүнө бир тиштен болсо дагы жеп туруш керек болот бирок сөзсүз түрдө тамак менен кошо бышырыу эмес чийки боюнча себеби чийки боюнча анын пайдалуу касиети көбүрөөк болот экинчи азыгым бул петрушка петрушка чөбү өтө жеткиликтүү баардык жерде бар арзан дагы мунун дагы пайдалуу касиеттери өтө көп ошол катары заара айдоочу жагы дагы бар анан дагы бул рак оорусун алдын алуучу зор касиетке ээ витамин минералдар менен организмди байытып турат үчүнчү азык болсо кадимки эле кара чай биз көп учурда муну зыяндуу азык катары эсептейбиз айрыкча кош бойлуу аялдарга анан дагы бала эмизген аялдарга сунуштабайбыз себеби организмдеги ошол организмге түшкөн темирди сыртка чыгарып кетет дагы аз кандуулук көйгөйүн андан беш бетер күчөтүп коет а аз кандуулук менен болсо көбүн эсе ушул кош бойлуу жана бала эмизген аялдар жабыркашат ошол себептен аларга көп сунуштала бербейт алар деле ичсе болот бир аз суюгураак кылып а калгандарыбыз кара чайды ичип турсак жакшы болот анан дагы бир учурда кара чайды ичкен жакшы эмес бул кайсы учур десеңиз ач карын болгон убакыта эгер иччү болсок ашказанды бир аз оорутуп коюшу мүмкүн сезгентип андыктан ар дайым чайды ичкенде ток карынга ичип жүрүңүздөр тамак менен кошо эмес тамактан бир саат эки саат ичсеңиздер жакшы болот анан кеч курун ичпегениңиздер жакшы өйдөдө айтканындай заара айдоочу касиети бар түнү менен ажатканага сиздерди шаштырып айдап калышы мүмкүн анан дагы биздин ошол ишип калышыбыздын себеби углеводторду көп колдонгонубузда а белок менен майларды болсо азыраак колдонгонубузда биз майдан толуп кетебиз деп эле башка нерселерге ошо катары углеводко басым жасайбыз көп учурда а негизи углевод бизди толтурат айрыкча тез сиңе турган углеводдор болсо бир грамм углевод организмге түшкөн өзү менен кошо эки жарым граммдан ашык суюктукту кармап турат элестетип көрүңүздөр биз күнүнө канчалган углеводторду жейбиз андыктан дагы бир маанилүү сунуш тез сеңе турган углеводдорду азыраак колдонойлу аларга ак ундан жасалган азыктар баардык шириндиктер кирет андыктан ушул азыктарды бир аз чектеңиздер маалымат пайдалуу деп эсептеген болсоңуздар мүмкүн болушунча башкалар менен дагы бөлүшүп койгонгу аракет кылыңыздар себеби жакшылыкка себепчи болуу жакшылык кылган менен барабар